Инкарчылар айтышат: тарикат менен жашаш керек, шарият менен жашасак, адашабыз дейт. Ушуну жакшы ажыратып бериңизчи дейт. Шарият, шарияттан кийин тарикат деген сөз да. Шарият биздин жашоо турмушубузду туздап берген нерсе. Намазды кантип окуйбуз, мисалы үчүн, кантип үйлөнөбүз, кантип өлсөк көмөбүз, бул шарият эрежелери. Тарикат жан дүйнөнүн шарияты. Кантип этикат түздөйбүз, кантип мисалы сабырдуу боло алабыз деген жолдор да. Анан шарият жок тарикат мүмкүн эмес. Тарикат жок шарият бар, кээ бир адамдар аткарат, бирок ичи жаман да. Бирок шарият жок тарикат болушу мүмкүн эмес да. Ошого бири биринен бөлүп кармаганга болбойт. Капыр мамлекеттен процентке акча алса, процентин Кыргызстандан жөнөтүп турса болобу дейт. Негизи аралашпаган жакшы. Анан дарул харпта, харп деген мусулман эмес өлкөдө, мусулман менен мусулман ортосунда риба жок деген этикат бизде бар. Анан Кыргызстанга алып келип алып, айла кылып, анан бияктан жөнөтүп, сен биякта жашап алсаң болбойт деген сөз. Ошол жакта тургандарга болот деген сөз да.